Алло. Азимбек Адаркулович, тиги Кубан келди да, мага айтып атпайбы, биз баарын тең Нацбанкка өткөзүп бергенбиз деп. Эми процедурасын кандай кылабыз? Алар азыр 1 миллион берсең, чаңкасынан кетет да. Аларга канчасы? Ошон үчүн баарын силерге өткөзүп салбайлыбы мен силерге бүт баарын. Алло. Ооба, анда өткөзүп туруп, тиги «за минусом одной» деп туруп, анда жазыш керек да, хранение деп. Аны алып чыгып кетиш керек болуп атпайбы. Азыр кантип алып чыгып кетебиз? Ошо жолу болуп атпайбы, анан бир секрет. Эми вы же прокурор, вы же должны же думать же, как это сделать. Сейчас срочно надо. Срочно ошол да, силерге баарын бериш керек. Анан силерден бир какой-то баары бумага керек да баары бирчи. Жок, алдык деп бумага керек. Жанагы суммасы канча жерде? 19 600 дейт. Анда 18 600дү бумаганы бериш керек да бияка. Ооба. Кубан сенде отурабы азыр? Кубан менде отурат. Өкмөт кеңеши ошол экен. Биз эми мындайда секретный неме чыгарып коебуз эртең. Биз имеем же право бир чечим. Жок, азыр бербейт деп атпайбы. Бул барып анткени Нацбанкка берген. Мен Нацбанктан азыр бер десем, алар чаңкасынан кетет да. Конечно, ошон үчүн силерге албайсыңарбы? Жок, казначействого өткөзүш керек да бизге. Анда казначейство өткөзүп берсек, ал текшерүү этилип калса болбойт да. Анда тиги өкмөттүн токтому кирип калат, анда секретный болбой калат да. Ошон үчүн эгер бизге өткөзүп бере турган болсо, анда бирин минус деп өткөзүп бериш керек да. Эми ошол минус деп өткөргүлө, минусуна токтом чыгарат. Анда булар бир мындай деп, токтомдо баары кимдир бирөө алдык дейт да. Силерден бирөө алыш керек, анан тияктан алдык дейт. Багын деле биз ошондой кылдык. Жок, андай болбойт. Өткөндө биз эч токтому жок тияктан алып салып берип салганбыз да, на спецоперация деп. А кийин аны текшерип келсе, 5 жылдан кийин айтат да, булар жеп койгон деп. Ошон үчүн кагаз калбаш керек ал жерде. Жана мурунку актыларды айырып туруп, 19ду 18 деп жазып туруп, анда бирин берип, анан ошону менен кетиш керек. Кубан менен сүйлөшчү анда. Айда понятыйлар, анан мыналар катышкандар да. Ошондой бар да, эмне кылабыз анан? Ошон үчүн жана сенин вариантың жакшы эле. Андан көрө башка бир бизнесмендер менен сүйлөштүрүп эле бериш, таап берип туруш керек эле. Аларга интересин көтөрүш керек эле. Ошол жеңилирээк. Конечно. Ошол жеңилирээк да. Эми андай адамдар сенде бар да. Жок, эми андай адамдар ал үчүн обязательно алыш. Баягыда билесизби, баягы сиз мени алып, эмненин баарын гана кылган жокпуз. Ооба, аны сиз гана билесиз, мен гана билем. Көптөр түшүнгөн да жок да, ойлоп атат, жыргап эле калды. Болбосо ошентип чуркап жүргөндөр бар, ошолор менен сүйлөшпөйсүңбү? Менде жок, эми айтсаңар, мен бирөөнү сүйлөшөм, бирок анда дагы сөз чыгат эртең. Мынакей, тиги сүйлөшүп атат, азыр баары артынан коркуп атат. Эми сүйлөшсөң, анан мындай өзүнүн баягы кызыгы менен мындай расчет боло тургандар менен сүйлөшүш керек да. Ойлонуп көрбөчү, мен да ойлонуп көрөйүн мени. Жок, азыр тиги 3 жарымда күтүп отурбайбы, мен бербесем, азыр өлөт да. Сен анда өзүңдөн бир жерде эмне турбайсыңбы, анан кайра ошол жака түшпөйбүз да. Ой, досум, менде андай жок да. Мен өткөндө мына майда чүйдөн силерге берип отурам, мени көрүп атасыз го. Кубан экөөбүз сүйлөшчү, мен да.